Ha, diska kamaz diska. Ha, zildin diskası tele razmer birle. Odan da jasalat. Бул Шекербек Арымовтун устаканасы. Шекербек уста керексиз жаткан майда темирлерди кураштыруу менен үй шартында керектелүүчү түрдүү буюмдарды жасап чыгарат. Ал ширетүүчүлүк менен алектенип баштаганына 3 жылдын жүзү болгон. Алгачкы ишин темирден чана жасоо менен баштаган. Устачылык өнөрдү өз алтынча кызыгып үйрөнгөн. Учурда жүгөрү майдалап чыгаруучу тетикти жасап чыгууга да үлгүргөн. Usta jügörü maydalap çıkarıcı aparatı 3 gün aralığında iştep çıkkan. Kuraştırılgan şaymandın tetiklerinin bağırı temirden çoğultulgan. Aparat jügörünü eçkanday kaldıksız maydalap çıkarat. Maydalangan jügörünü uykan attuğlarına, jana maldarga da beri üge bulut. Uçurda kaharmanımız jügörü maydalıcı şaymandan sırtkarı üy şartında gerektelüücü aravanı jasoo menen alektenip çatat. Анын айтымында колдо жасалган буюмдардын баары жасалып чыккандан кийин жумасына бир жолу базарга чыгарылат. Андан сырткары кардарлар атайын буйрутма менен керектелүүчү буюмдарын жасатып, үйүнөн да алып кетишет. Мына ушундай кичине аракет кылып эме кылса болот да, мисалы айтсак. Эми кандай эми бул адамды зерттирбейт. Биринчиден, экинчиден пайда кирешеси бир семьяны бакканга жетет. Зыян тарткан жокпуз, жакшы болуп атат. Эми бул келечекте бар бул жер эми үй да, азыр мындай деп кандачы. Кийинчерээ устакана ачабыз да, бир чоңураак бир жерде. Эми пландар бар, Куда кааласачы. Темир уста ишин баштаган жылдан тарта эле жанындагы жардамчысы анын иниси. Ал кардарларды тейлөө менен агасына көмөктөшүп келет. Ал эми бул кампадагы темирлердин баарын агасы эко эл кыдырып чогултушат. Иниси Шаршенбек алгач иш баштаганда бир топ кыйналдык дейт. Азыр кардарлары көбөйүп элдин ишенимин айланышкан. Башташында кичине кыйналдык, кысталдык, кыйынчылыктарды көрдүк чогу. Анча-мынча деген жардам берип коем, мен өзү көбүнчө акам өзү иштеп бүтүрөт. Анан мен кээде кыркап атам десе кыркып берем, коюп атам десе коем. Анан биринчи баштаган кыйла кыйналдык. Азыр Кудай шүгүр кыйла жакшы, заказдар жакшы. Иштер Кудай шүгүр жакшы эле. Заказдар болуп атат, анча-мынча кээде үйдүн алып кетет, кээбирлер телефон чалат. Эми Кудай шүгүр жакшы эле бар сонун. Буюрса дагы ниеттер бар алдыда. Көп нерсе кылабыз деген анан жерде кичине гараж бараж ачып кичине машина ачышын оңдоп ошол эле сыяктуу нерселер көп нерсе бар. Темир устачылыкты кесипке айландырган каарманыбыз үй бүлөдө 3 баланын атасы. Алдыда иштеп жаткан устаканасын кеңейтүүнү көздөйт. Күнүмдүк жашоо тиричиликке керектелүүчү шаймандарды жасоону көбөйтүп чоң устакана ачууну максат кылат. Эртөштүк Нурбек улу Марufбек Шакиров, Ош Берим жаңылыктары.